Урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, мен кайра эле ошо Карабак базарындамын. Бүгүн 8 апрель, күнгө бейшемби. Сиздерге бул чыгарылышта Кыргызстанга таанымал болгон, Кыргызстанда бренд болуп аталып келаткан Баткен ак турпак күрүчү боюнча сиздерге маалымат беребиз. Андыктан чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Бул күрүч кандай даярдалат, кандай өсөт, базарда баасы канча, сиздер ушул чыгарылыштан көрүп аласыздар. Эфирде Максут Маккам уулу. Биз баштадык анда. Биринчи эле сиздерге мына турган күрүчтөрдү көрсөтөм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Баткендин ак турпактын күрүчү мына ушулар болот. Кандайсыз, эже, жакшысызбы? Жакшы. Бул күрүч кандай күрүч? Бул калта күрүч. Калта күрүч. Ак турпак. Кыска күрүч, а бул ак турпактыкыбы? Высший, булар 110дон. Высший. Ак турпактын күрүчү, а? 110 сом килограмм, а? Ашы даамдуу болобу? Ашы ширин болот. Мына апкандыкы 120дан. 120дан апкандыкы, а? Мына калта күрүч 75тен, ирирээк. Кыска күрүчтөр бар экен, 75 сомдон дейт. Ак турпактын күрүчү негизи ашы өтө даамдуу болот. Бишкекте дагы, Баткенде, Ошто дагы бул күрүч Кыргызстанда негизи бренд болуп эсептелет. 120 сомдон мынуну айттыңыз, э? Мына 120 апкандыкы. Бул 120 Булар сомдон, э? 110 ак турпактыкы булар. Жакшы, эже. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, баалары ушундай экен. Баткендин күрүчү зор болот да, ширин болот. Баткендин күрүчү ширин, даамдуу болот, эже, э? Таза болот. Жакшы. Базарыңызды бериңиз, эже. Алабыз биз дагы, Кудай буюрса, азыр. Так, бул жакта дагы күрүчтөр бар экен. Салам алейкум. Салам. Ак турпактын күрүчү кайсы? Ак турпактын мына ушул 110 сомдон мына. Мыналар 110 сомдон, э? 100 сомго чейин кылып түшүрүп берип атабыз. 100 сомго чейин түшүрүп бересиздер, э? Булар 2 жылдык апканын кылканы бар, 120 сом. А бул 120 сом 2 жыл сакталганбы? 2 жыл сакталган. А булар сууду көтөрөт да, 2 буунга чейин. Сууду жакшы көтөрөт, э? Ооба, заказга эми бере беребиз. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, апкандын күрүчү 2 жыл сактаган дейт ошо. Эскиби? Бул кандай дейсиз? Сакталган күрүч даамдуу болобу? Сакталган күрүчтө эскилер сууду көп көтөрөт да. Сууду көп көтөрөт, э? Канча кылсаңыз көтөрөт, 2 буунга чейин. Жакшы. Мыналар ооба 75 мына. Бул да ак турпак күрүчү? Келишип 70 сомго чейин түшүрүп берип атабыз. 70 сомго чейин. Эгер оптум көп алса, жакшы эле түшүп бересиңер, э? Ооба, 170 сүйлөшөбүз. Кайрыга кетти. Сиздерде барбы негизи, өзү үйдө көп кармайсыздарбы? Дайым ушул менен иштейсизби? Ооба, постоянно. Жакшы. Сиз менен эгер биздин көрүүчүлөр Бишкектен келеби, Оштон келеби, сиз менен байланышып алып кетем десе болот, туурабы? Телефонуңуз кандай? 79 менен. 0779 67 60 20 60. 67 20 60. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу телефон аркылуу байланышып туруп, атыңыз ким болот? Жеңиш. Жеңиш акеден ушундай ак турпактын сакталган, 2 жыл, 2 жыл сакталган даамдуу күрүчтөрүнү алсаңыздар болот экен. Ашы даамдуу болобу? Ашы зор болот. Ашы Көп өтө. ет да булар күрүчтөр. Эскилер көп ет. Мына бизде кафелерге дагы ушундай алып атышабы? Кафелерге мына ушул күрүчтөр да. Сакталган күрүчтөрдөн алышат да көбүрөөк, э? Ош, Бишкекке дагы алып кеткендер болобу сиздерден? Заказ кылса, болот, алып келип беребиз. Алып келип бересиздер. А эгер көп ала турган болсо, тонна ала турган болсо, жеткирип да бересиздер, э? Доставкасы бар. Ушу Баткендин ичине жеткизип беребиз. Баткендин ичинде жеткирип бересиздер, э? Жакшы. Базарыңыз берсин, э? Менде. Дагы бир күрүчтөргө келдик. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Эже, кандайсыз, эже? Сизди тартпайм, эже. Келиңиз, мына күрүчтөрдүн бааларын айтыңчы. Сиз тартпайм сизди. Ак турпак күрүчү барбы сизде? Кайсыл, эже? Ушулбу? Канча сомдон бул? 110. 110 сомдон, э? Бул быйылкыбы, былтыркыбы сакталган? Бир жыл сакталганбы? Бир жыл сакталган. Мынакей, бир жыл сакталган ак турпак күрүчү 110 сомдон дейт килограммына. Булар кандай күрүч, эже? Апкандыкы да барбы сизде? Апкандыкы жок, э? Бул кыска күрүчтөрүңүз канча бул? 50 сом, 60 сом. 50 сом, 60 сом, э? Аш кылса болобу? Болот, э? Бул Баткендин күрүчүнөн көрдүңүздөр, кыскасынан да аш кылсаңыздар болот. Ашы даамдуу болот, э? Мен жанымда күрүчтү көп саткан, күрүч сактап саткан аке турат. Салам алейкум, кандайсыз, ака? Жакшы, жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Мен тартпай эле кой бирок, а. Жок, сиз тартпаймын. Айтыңызчы, күрүчтүн баалары быйыл кандай? Мынау бүт кризис болуп, көп нерсе кымбаттап атат. Күрүч көтөрүлдү, көтөрүлбөй жатат да. Көтөрүлбөй жатат. Көтөрүлбөй жатабы? Күрүч арзан эле, а? Негизи жакшы эле. Сизде күрүч барбы, көппү? Тоннага чейинби? Канча тонна сен бар? Каерде сиздин адресиңиз? Миң Бүргөндө. Миң Чынар, Кадамжай району, Миң Чынарда, э? Күрүчтүн түрү көп сизде? Түрү бар, ар кылысы бар. Ак турпактыкы, апкандыкы деген. Да, эки ак турпак бар эле. Именно ак турпактыкы именно сизде, а? Кадамжайский ак турпак и баткенский ак турпак бар да. Кадамжайский ак турпактан чыгат күрүч өзү негизи. Жакшы. Эгер сизден, мисалы үчүн, тонналап келип ала турган болсо, болот, э? Телефонуңуз кандай, ака? Бар, жазып. Телефонду айтыңчы. 0779. 0779. 11. 11. 77. 77. 47. 47. Атыңыз ким, ака? Мирлан. Ушул, урматтуу көрүүчүлөр, ушул номердеги Мирлан ака менен байланышып, ак турпактын бренд күрүчүнү алсаңыздар болот экен. Биз дагы бир күрүчтөргө келдик. Кандайсыз, эже? Күрүчтөр канчадан? 75, 100, 120. 75 сомдон 120 сомго чейин, э? Ак турпактыкы кайсыл? Аз эле калдыбы, эже? Бул тез кетет экен, эже, бул күрүч, э? Ашы жакшы болобу? Сууду көтөрөбү? Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ак турпак күрүчү негизи базарда Баткенден чыкса дагы, Баткендин өзүндө дагы ушу талап кетет экен тез эле. Бул күрүчтөрүңүз канчадан? Кыскалары канчадан? 50 сомдук бар. 50 сомдон, э? Аш кыла турган, э? Мынакей. Базарыңыз берсин, эже, жакшы сатып алыңыз, э? Бул жакта күрүчтүн жакшы деп айтты. Кандайсыз, ака? Дыханды неме кыла бересиң? Ак турпак күрүчү канчадан? 120 сом. 120 сом, э? Андижан 80. Андижан? Ал кандай болуп калат? Андижан сортубу? Андижандан, Өзбекстандан келген урук. Бул 80 сомдон, э? Ашы жакшы эле болобу же? Аш жакшы болот. Андижандыкы дагы, э? 25 килограмм алып атат. А сиз 25 килограмм алып атасызбы? Той кыласызбы? Мен кишиге меймандар келет эле. Меймандар келет, э? Алыстан, э? Жазып алдым, мен кете берейинби? Жакшы. Мынакей, бизде, ака, негизинен алыстан келгендерге ушул ак турпак күрүчүнөн аш кылабыз, э? Жакшы. Биздин эң популярный немебиз, күрүчүбүз ушул ак турпактыкы да. Эң популярный күрүчүбүз ак турпактыкы. Жакшы, ака. Даамдуу болсун. Мынакей. 25,5 кило. 75 сомдон 120 сомго чейин негизи ак турпактын күрүчтөрү. Бул кандай күрүч? Сакталган күрүчпү? Ооба. Канча жылдык? Жок, бир жылдык эле, бышканга 8 ай болуп калды да. А, 8 ай болуп калды, а? Бир жылга жакын сакталган. Канчадан бул, эже? Оптом 75 бердик, 80-ге саттык. Ак турпак күрүчпү? Ак турпак, Бүргөндүнөн жаны. А, Бүргөндүнүн, э? Ак турпак. Жакшы. Мыналар. А бул өзү ак турпактын күрүчү. Номер жазып алдың, а? Кете берейин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, күрүчтүн, Баткендеги ак турпак күрүчүнүн баасы ушундай болуп жатат. Негизи Баткенде бул күрүч Баткен өзүндө дагы эле эң алдыңкы күрүчтөрдөн деп айтсам болот. Андан сырткары Кыргызстанга негизи таанымал бренд күрүчтөр. Мен ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Көрүшкөнчө.